дүйнөдө канча деген кесиптин түрлөрү бар. Алардын бирине грумер кесиби кирет экен. Грумер кесиби бул үй жандыктарын сулантып, жүндөрүн кыркып, жана ошондой эле тырмактарын алуу болуп эсептелет. Бүгүн дагы Элвис мышыгын бүгүн сулуулук салонуна келип, атайын жүнүн кырктырып, сулантканы алып келдим. Грумер үй жаныбарларынын сырткы келбетин иретке келтирүүчү адис. Мекенибизде мындай кесиптин ээлери саналуу гана, анткени бизде атайын окутуучу жайлар каралган эмес. Элибизде үй жаныбарын салонго алып барып, атайын жүнүн алдыруу таң калыштуу көрүнүш болсо, кээ бир үй жаныбарын кармаган адамдар үчүн мындай шарттын бар болгондугу маанилүү. Аталган кесип чоң суроо талапка ээ. Ветеринар болсом да бул кесипти хобби катары көрүп иштеп келем деген Антонина Чернохрошавская аталган кесиби боюнча 2007 жылдан бери иштеп келе жатат. Скорее всего, в Америке, в Европе. Бул кесип алгач Европада жаралса керек. Себеби ал жакта атайын көргөзмөлөрдө алынып чыккан ит мышыктардын жүнүн кооздоп кырктырса, Азияда жаныбар күндүн ысыгынан жүдөбөш үчүн иретке келтирип турушкан. Кыргызстанда аталган кесип 90-жы жылдары жандана баштаган десем болот. Ал учурда өз ишин мыкты билген адистер жок болгондуктан үй жаныбарларын сүйүүчүлөр өздөрү эле ар кандай китептерден окуп ит мышыктарын жууп тазалап кам көрүшчү. Учурда Кыргызстанда бул кесипке үйрөтүүчү курстары жок болгондуктан Алматыдан үйрөнүп келишкендери бар. Мен өзүм дагы ошол жактан атайын курстардан окуп үйрөнүп келгем. Биздин негизги жумушубуз ит мышыктарды жуундуруп, жүнүн кыркып, тырмактарын кыскартып, кээде кардар суранып калса кулактарын да тазалап беребиз. Айла жок, кесибиң болгон үчүн мындай кадамдан баш тартуу да кыйын. Кээ бир кардарлар иттерин ысыктан сактоо үчүн эмес, алардын сулуулугуна кам көрүп, жүндөрүн кырктырып кетишет. Обычно по просьбе хозяина, то есть хозяин объясняет, что ему нужно, он просит вот здесь вот мне гриву оставьте, я хочу, чтобы он на льва был похож. Бүгүнкү күндө Бишкекте үй жаныбарларынын сырткы келбетин иретке келтирүүчү 2-3 жерде ветеринардык клиникалар бар. Бирок официалдуу түрдө профессионалдык деңгээлдеги кызмат көрсөткөн салондор саналуу гана болгондуктан көпчүлүгү биле беришпейт. Мына бул итин колунда көтөрүп турган Зоря Сиитова аны салонго алып келип турууну адатка айлантып алган. Я его два раза в год сама мало привожу на стрижку. Мен итимди эң аз дегенде жылына 2 жолу кырктырууга алып келем. Буга жалпысынан 1000 сомдой акча сарпталат. Итимди салонго алып келгенимдин биринчи себеби жүнү түлөп түшүп, үйдө бизди жүдөтсө, экинчиден жайында ысып кетет. Мындан тышкары итимди багууда көп чыгымга дуушар болом. Анткени анын 5 маал жеген тамагы сырколоп калса, дары-дармектерине да бир топ каражат сарпталат. О, сейчас приболел, надо лекарства, иди вакцинировать надо. Бир айда 50-60 кардарды ээлеген бул жайда ит мышыктардын жүнүн кырктыруу боюнча суммалар дагы эки башка. Мисалы, мышыктардын жүнүн 700 сомдон иттердикин 500 сомдон 2000 сомго чейин кыркышат. Ал эми педикюру 50 сомдон 100 сомдун тегерегиндеги сумманы түзөт. Кээде мышыктар тытып албаш үчүн аларга наркоз сайып коюшат экен. То животные часто не даются стричься, особенно кошки. Собака еще как-то можно договориться. Жаныбарлардын тырмагын кырк куда көпчүлүгү каршылык көрсөтүп, тиштеп тыта беришет. Өзгөчө мышыктар. Ошон үчүн мышыктарга көбүнчө наркоз берип, аларды уктатып салабыз. Кээде мышыктардын тырмактарын кыркпайбыз. Алар болгону үйдөгү эмеректерди тытып жыртпашы үчүн аларга чаптама тырмак жармаштырып беребиз. Когти точить, она не повредит ни мебель, ни обои дома. Биздин Элвис мышыгыбыз дагы даяр болуп, сулууланып калды. Ар бир тирүү жандык дагы эле, адамдай эле ысык күндө баягы салкынды каалашат экен. Мынакей Элвистин дагы жүнүн кыркып, азыр өзүн жакшы сезип турган кези биз болсо үйгө кеттик.